Кандай анан экс макамын кайтаруу боюнча? Саламатсыздарбы! Мен биринчи өзүмдү тааныштырып кетейин. Марипов Бакытбек Асамединович, номер 5, бир мандаттуу Ноокат шайлоо округунан. 2024-жылы 30-июнь күнү шайланып, шайлангандан кийин эле каникул болуп калбадыбы. Мына кечээ 2 күн болду чыгып, антты берип, жумушту баштап, мына бүгүн эми экинчи күн заседанияга катышып атабыз да. Анан эми Аскар Акаевич боюнча суроо бердиңиз. Мен эми буга чейин өзүм мындай биринчи кызматымды ушул жергиликтүү кеңеште депутат болдум. Ноокат районунда Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн башчысы болуп иштедим эки созув. Андан кийин Ноокат районунда аким болуп иштедим. Анан эми мына азыр бул жерде элдин көп көйгөйлөрү эми бизге жүктөлүп келдик да. Бул жерге ошол элдин үмүтүн актайбыз, элге иштей турган мыйзамдар жазабыз. Ушул эми Жогорку Кеңеш аткаруу бийлигинде, ой, мыйзам чыгаруу бийлиги, биз ушул мыйзам чыгаруу бийлигинде эми элге иштей турган жакшы мыйзамдар жазып, ушул аткаруу бийлиги менен, сот бийлиги менен дагы жакшылап иштешибиз керек да. Анан эми Аскар Акаевич боюнча мындай бир күтүлбөгөн суроо бердиңиз да. Аскар Акаевич.